Урматтуу Алмазбек Акунжанович, Ала Бука районунда Кыргызстан менен Өзбекстан мамлекеттик чек арасы жайгашкан, ошол жайгашкан Баймак өткөрмө пункту боюнча маселени карап берсеңиздер. Министрлер Кабинетинин чечимине ылайык, бүгүнкү күндө ушул өткөрмө пунктунда күндүзгү гана режимде иштеп атат да өткөрмө пункту. Өзүңүзгө жакшы билгендей, эки мамлекеттин ортосунда чек ара маселеси чечилгенден кийин бүгүнкү күндө жарандардын каттоосу аябай көбөйүп, бир ошол жерде бир өткөрмө пунктта ушул кичине кыйынчылыктар туудуруп атат да. Ошондуктан сиздер ушул өкмөттө карап, ушул Баймак өткөрмө пунктун ушул бир күнү түнү иштей турган режимге өткөзүп берсеңиздер, жакшы болмок да. Ошол боюнча маселени өзүңүз карап, ушул тиешелүү кызматтар менен ушул маселени тез арада чечиш керек да. Анан эми, урматтуу төрага, ушул маселе боюнча дагы тиешелүү протоколдук ташма берип койсоңуз, жакшы болот эле. Чоң рахмат.